Элим барсың кайрымдуулук фонду Баткен облустук администрациясынын жаныга тамак таратып атат иштарга карата. Бул биринчи бөлүгүбүз, негизги бөлүгүбүз мектептерде, садиктерде калган бала чакалуу үй бүлөлөргө таратылып атат. Анан бул жерге волонтерлук Адеп башаты диний уюмунун волонтерлору жардам берип атат. Баткен шаарынын Адеп башаты диний уюмунун жетекчиси Аббас агайга терең ыраазычылык билдиребиз. Окуучулар менен биргеликте кызматта жүрүшөт. Жалпы ушу демөөрчүлүк, урматтуу мекендештер, баарыңыздарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Мына ушул Элим барсын кайрымдуулук фонду келип уюштуруп, жалпы мекенибиздеги ушул Кыргызстаныбыздын булуң бурчунан келип, ушул Баткенге келип, өздөрүнүн жарандык милдетин аткарып аткан бир туугандарыбызга ушул жакшылыктарыбызды, жардамдарыбызды берип аткандарга терең Алладан жакшылыктарды тилейбиз. Жалпыңыздарга мына сиздердин аманатыңыздарды жеткирип бөлүшүүдөбүз. Алла ыраазы болсун. Бул жалпы бул жердеги азыр карабол болуп жардам эме кылып аткан, жалпы ошондой эле мына аскер кызматкерлерине, МВДда иштегендерге баарына жардам берилип атат азыр буюрса.